саламатсыңарбы? Менин атым Бермет. Мен кесип боюнча финансистмин. Келе жаткан дүйнөлүк футбол чемпионатына ыктыярчы катары барганы жатам. Мен мектеп кезинен эле футболго абдан кызыгам. Бир аз ойноп да көргөм, жана биздин футбол федерациясынын футбол калыстарынын мектебин бүтүргөм. Кыргызстанда менин оюмча футболго кызыккан элдер абдан көп. Бишкекте азыр көп кафелер, спорт барлар чемпионатка даярданып жатышат. Элдин баардыгы футбол деп футбол менен жашап жүрүшөт. Дүйнө чемпионаты бул баардык көрөрмандар үчүн чоң майрам. Жада калса жөнөкөй адамдарда, футболго кызыкпаган адамдарда дүйнөлүк чемпионат өтүп жатканда футболго кызыгып жатышат жана оюндарды көрүшөт. Келе жаткан дүйнө чемпионаты Кыргызстан үчүн чоң мааниге ээ. Анткени биринчи жолу бул футбол майрамы биздин өлкөгө жакын, жеткиликтүү жерде өткөрүлүп жатат. Мисалы үчүн өтүп кеткен чемпионат Бразилияда өткөн. Бизден абдан алыс болгон. Биз саат 3-4-төрдө уктабай футболду көрүп жаттык да. Мен уккан көп кыргызстандыктар Орусияга оюндарды көрүүгө барганы жатышат. Мен дагы бул чемпионатка ыктыярчы катары барганы жатам. Бул чараны ичинен көрүү абдан кызыктуу жана чоң тажрыйба менин оюмча. Мен бардык командаларга ийгилик каалайм. Чемпионатта көрүшкөнгө чейин.